Машинени айдаган турбайсызбы, байке? Айдаган жокмун ошо. Мына биякта эки күбө турат. Азыр бузуу жөнүндө протокол эки болот. Сиз ким менен мушташып атасыз негизи? Билбейм, эч кимди мен тааныбайм. Жок, бирок мушташтыңар да, э? Мушташтым, бирок тааныбайм аларды. Бычакты алып отуруп кимди издедиңиз эле? Ошо сабаган балдар. Мына бычак менен сайын дедиңиз беле? Сайын эмес, бул самооборона болду. Айдоочу айдаган жокмун деп атат, бирок бул жерде мына күбөлөр. Азыр эле дароо эле бияка барабыз. Honda Accord үлгүсүнүн. Honda Accord автоунааны айдады беле? Ооба, өзү башкарган. Өзү башкарып, канча мүнөт мурун айдады эле биз келердин алдында? Канча, 15-20 мүнөт. 15-20 мүнөт мурун, э? Милициянын кызмат башкармалыгына вызов түшүп туруп, бир жаран бычак менен элдер коркутуп жүрөт деп. Анан бул жака атайын экипаждар менен келсек, чынында эле ушул жактан эки жаран 102ге чалыптыр, ушу бычак менен коркутуп жүрөт деп. Буга чейин бычакты деле көрдүңөр окшойт, ошо бычак менен коркутту деп атат. Бирок азыр түшүнүктөрдү алып атабыз. Түшүнүктөрдү алып туруп, жаранды РОВДго алып барабыз. Анан бул жака келген маалда жарандар айтып калышты, бул Honda Accord үлгүсүнүн автоунааны айдады деген сөз чыкты. Анан кийин айдады дегенге байланыштуу булар күбө катары болуп берип атат. Бузуу жөнүндө протокол жазылып, азыр биринчиден биз ГНДга алып барып туруп мас аныктайбыз. Эгерде чынында эле мас абалында айдаса, анда автоунаа айып короого киргизилет. Мен иштейм, иштейм. Мен жакшы иштейм. Парковкада парковкада H5 26 жылы болду, все. Тойдон келип туруп? Тойдон келип, машина ушул жерге алып кетти. Эч жака айдаган эмесмин. Бирок парковкадан 20 метр жылдыргансың.